Бүтке көтөрсөң 10 болот. Оо, бир он экен. Оо, менин башым көтөр бүтке. Көтөр кулам. Жалал-Абадтын бойунун бийиктиги 1 метр 10 сантиметр. Машалла. 1 метр 10 сантиметр. Кол чаап коюлу. Жалал-Абад. Үч жолку чемпион. Международныйдан бир жолку чемпион Таластан. Кол чаап коюңуздар. Мына ошондой эле диплом менен Арашан породосундагы райондук көргөзмөдө кочкурлар арасында эң оор салмак боюнча абсолюттук ченемде жеңип алган кочкор Жалал Абад 3-чү орунду алгандыгы үчүн сыйланат. Абазов Замир. Кол чаап коюлу. Жалал Абад. Эң оор салмак боюнча 3-чү орунду алды Жалал Абад. Жалал Абад международный көргөзмөнүн жеңүүчүсү Кыргызстандын 5 жолку чемпиону кол чаап коюңуздар Жалал Абад. Ошондой эле диплом менен абсолюттук ченемдик бирдикте достор ушул эки чоң приздер калды. Буларга экстрер бой жана салмак катышат экен. Лотерея сыяктуу. Аларга 2 теш, 4 теш, абсолют. 3 багытта ат салышат. Сол койлор өзүнчө, алардагы 2 теш, 4 теш. Бараков Сейтказы анаусун жакын эле сындарылган Арашан породасындагы кой кочкурлор көргөзмөсүндөгү шүтүп аягына. Так, келиңиз. Так, жигиттер, бул баарыңыздар турасыздар а, буюрса. Мынакей ордолу оштон келген. Пешенеге. Так, кочкор абсолют. Бойунун чоңдугу боюнча Жалал Абад! Ключ, ключ тапшырыңыздар. Жалал Абадка жетеден оттан башка эми отурмун. Жалал Абадка жетеден башка я бич. Жетет эмес эми. Жалал Абад, Жалал Абадка. Ha, лишнийлер чыгып туруңуздарчы азыр бүтөлек али приздер көп сураңыздарды ачок экебиз тапшырып атат ачок экебиз менен күлүштү машинанын документин Жалал Абад кочкорунун ээси биздин Абазов Замир мырзага тапшырып атты кол чаап коюлу кочкор кочкор келди кочкор кел жаталап кел жаталап кел Жалал Абад кочкору мынакей Кыргызстандын 3 жолку чемпиону международный издафтагы 1 жолку Таластагы чемпиону Жалал Абад кочкору ээси төрдө турган Абазов Замир болчулар. Аллах разы болсун, аллах разы болсун. Аман.
Замирака, машина қойдырам. Машина жүргізің, машина жүргізің. Жігіттер, жігіттер біраз. Тыштық сандатты өлес, бұл жақ білектер дағы біраз қалды. Машина жүргізің. Қошқар жылғы, қошқарды. Қошқарды, жалауат, алып шықшы. Жолыңар ақ болсын, молшылыққа тап болсын, жолыңар сыр болсын, денсаулыққа сат болсын, жолыңар кең болсын. Алдыңарды да көптеген берекелі ислам ісін ашықтырды. Жеңіске шықсаңар, Нұқ пайғамбар кемесіменен тосып шықсын. Асманда ұшақ отырсаңыздар, Мұхаммад мұса бұрақ атымен тосып шықсын. Қырға шықсаңар, Қыдыр ата тосып шықсын. Өзен дарияны жайлап бассаңыздар, Идрис пайғамбар тосып шықсын. Барған жерлерін білесіңдер, Шадыра Сатыма менен, Қуаныш менен, жергілікті өзіңдердің жалалаваттықтар аман есен күліп жайнап болсын шықсын. Бірақ басқа қалмады. Басынымыз жадырап жайлап, үй білеме барып, туған ұрғы барып, жадырап жайнап, қылған ішіңменен, емгеніңменен, бала шақаңменен жарқылда ойнап күліп, мұнан имжір таластағы манасын арбаға қолды. Алла!